жер 50 соток. Түшүгү өтө эле оор. Кылзаң болот да. Анан бул клубниканы өстүргөн ар бирин мындай мемезинен баштап тигебиз да. Ушунда өсүгүнөн баштап алып, ар бирин бирден тигебиз. Ар бирин ногу алынгандан ар кимибиздин бирден отургузабыз да. Жаркын айым үй бүлөсү менен 2008 жылдан бери кулпунай өстүрүү менен дыйканчылык кылып келишет. Азыр кулпунайдын 3-чү терими жыйналып жатат. Кулпунай жаз айынан баштап кар түшкөнгө чейин өсө берет. Жаркын эженин 6 баласы бар. Азырда алар менен сатууга арналган кулпунайдын акыркысын теришүүдө. Бул дыйканчылыктын түйшүгү жеңил эмес. Бир айга жетпей чөбүн отоп, суугарып, кылдаттык менен кам көргөндө гана түшүмү мол болорун айтат. Жакшы карасам, кароодон да канчалык көбүрөөк мээнет кылсам, ошондо киреше болот да. Азыр базарда клубниканы басы канчага? Клубниканын баасы 230 сатып атабыз оптонго. Кайсы айдан баштап берим башталат, анан кайсы айга чейин болот? Июндун 15-теринде башталат. 1-чи терим. Ой, майдын 15-инде башталат, июндун 15-теринде бүтөт да 1-чи терим. Бир ай дагы ошо чабабыз, отойбуз, нантип турган мемелерди. Анан кайра дагы башталат 1 айдан кийин. Анын ортосунда ошо бир аз токтойт, азыр 3-чү терим башталат. Жаз жарыш, күз күрөш деп элибизде бекеринен айтылбаса керек. Жазында жарышып тиккен кулпунайы эми мына берекелүү күз мезгилинде түшүмүн берүүдө. Пайдалуу жагы клубника бул витамин дагы болот экен. И бул клубниканын өтө бышканын алып, бетиңе сүйкөсөң бул маска да болот экен да. Агартыш үчүн. Өзүм колдондум бир ошо этип. Өттө азырда күн салкындап калды да. Өттө ысык күндөрү да, терген күндөрүбүз болот да. Ошол моментте сүйкүп алабыз да. Акмарал Айипова, Алтынбек Кубанычбеков, Таң маанай программасы.